Сабак негизинен Тухфатул Атфал китебинен болот. Тухфатул Атфал тажвид тууралуу жазылган китеп. Тажвид Куранга байланыштуу илим болгондуктан, илимдердин эң бир шарафаттуусу болуп саналат. Тажвид бул, кыскача айтканда, Куран окуганда Курандын акысын берип окуу. Ал бизге фарз кылынды. Кандай себеп менен, кандай далил менен десе, Аллах субханала таала Куранда: Астаизу биллах, ва раттилил Кур'ана тартила. Садакаллахул азим. Муззаммил сүрөсүндө ушундай аят менен алып келинет. Кур'анды окуганда тартил менен окугун деп. Тартил маанисин дагы сахабалар Али ибн Аби Талиб, Аллах ыраазы болсун, ошол заттан сурашканда ал айтты: тартил деген бул марифатул вукуф. Куранды окуп атканда токтой турган жерлерди айырмалап билүү. Токтоп жана баштай турган жерлерди айырмалап билүү, марифатул вукуф. Анан экинчи бөлүгү тажвидул хуруф. Харфтарды өзүнүн ордунан чыгарып, айырмалап, созулмасыбы, башкасыбы, ошонусу менен окуу бул тартил деп аталат деди. Демек, ошол аятта бизге буйрук кылынып атат, Аллах Таала бизге буйрук кылып атат, Куранды тартил менен окугун дегенде бизге тажвид менен окуу фарз кылынды. Анан фарз кадимки эле бөлүнөт, фарзы айн болот, фарзы кифая болот. Фарзы кифая бул илмий түрдө тажвидти өздөштүрүү, бул фарз илм, фарзы кифая болду. Аталыштарын, жөндөлүштөрүн билүү. Бирок Куран окуп атканда толук колдонуу ал фарзы айн болуп саналат. Тажвидте. Андан сырткары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан хадис дагы бар. Икраул Кур'ана кама уллимтумуху деген. Куранды окугула силерге кандай үйрөтүлгөндөй деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Жабраил алейхиссалам кандай үйрөткөн болсо, пайгамбарыбыз ошондой сахабаларга жеткирди. Алардан уланып бизге чынжыр аркылуу муун уланып келаткан сайын бизге ошол абал, ошол сүрөттө бизге жетип келатат. Демек, ошондой окуу бизге фарз кылынды. Бул кыскача тажвидтин өзүнө токтолсок ошондой болду. Эми китепке. Китептин мукаддимасынан баштай беребиз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Якулу ражи рахматил гафури дауман Сулайману хуал Жамзури. Бул жерде кечирими чексиз болгон, Магафур, кечиримдүү болгон заттын рахматынан үмүт кылган пенде айтып жатат дейт. Якулу ражи рахматил гафури дауман, дайыма Аллах Тааланын рахматынан үмүт кылган пенде ал Сулайман. Китептин ээси Сулайман. Сулайман ибн Хусайн ибн Мухаммад ал-Жамзури. Сулайман ибн Хусайн ибн Мухаммад ал-Жамзури. Дауман Сулайману хуа ал-Жамзури. Ал Жамзур деген жерден болот дейт. Жамзур деген айылдан, шаардан болот. Жамзур бул ошол Египет өлкөсүндө бир облустка тиешелүү шаар болуп саналат. Негизинен Жамзур бул Гарбия облусуна тиешелүү шаар болуп саналат. Ошол жердик Сулайман ибн Хусайн бизге китепти айтып берип атат. Китеп ыр түрүндө жазылган, ыр тизмегинде. Бул бир эле тажвид китеп эмес, башка китептер дагы, фикх китептери бар, хадис китептери бар, улумул хадис китептери, нахви китептери бар, ыр түрүндө жазылган. Алардын баардыгы ошол талиб илимге жеңил болсун, жаттап алсын, матын катары колдонуп жүрсүн деп, булар баардыгы ыр түрүндө жазылган. Якул ражи рахматил гафури дауман Сулайману хуал Жамзури. Сулайман ибн Хусайн бул 1160 жылдардын тегерегинде төрөлгөн. 1160 хижрат жылы эсеби менен. Китепти жазган жылы 1198 жылга туура келет. Демек, 12 кылымга таандык китеп. Бул киши баштап анан Алхамдулиллахи мусаллиян аля Мухаммадин ва алихи ва ман тала. Экинчи катарда Аллах Таалага мактоо болсун. Мусаллиян аля Мухаммадин, пайгамбарыбыз Мухаммадка Аллах Тааланын салат саламы болсун, ва алихи, анын урпагына, ва ман тала, жана ким пайгамбарыбызды сахабаларын ээрчиген болсо, аларга дагы Аллах Тааланын салат саламы болсун деп баштады. Ва ба'ду. Ва ба'ду, яни ва ба'дал хамди ва санаи ва салат, Аллах Таалага мактоо айтылгандан кийин, пайгамбарыбызга салават айтылгандан кийин, هذا النظم للمريد. النظم яни المنظومة, ыр тизмектери менен түзүлгөн китеп. Бул للمريد, яни لطالب العلم، لطالب العلم, илим талап кылуучу үчүн арналган, арналып атат. Китептин өзүндө في النون والتنوين والمدود, китеп өзү нун, танвин, анан мудуд, маттар, созулмалар туурасында өзүнө камтып кетет. Кайсы эле китеп болбосун, негизинен мукаддимасында ал китеп туурасында учкай кеп кылып бизге баяндап берет. Бул китеп деле ошондой, мукаддимасында бизге баяндап атат. Демек, сүкүндүү нун болобу, танвин жана созулмалар, андан сырткары дагы сүкүндүү мим өкүмдөрү, мутажанисайн, мутакарибайн, мутамасилайн, шамсия, камария, ошолорду камтып келген китеп болуп саналат. سميته, имам Сулайман айтып атат, سميته, бул китепти мен атап койдум, بتحفة الأطفال, тухфатил атфал деп атадым дейт. Тухфа белек деп маани берсек, ал атфал жаш балдарга белек. أطفال جمع طفل, طفل деген сөздүн көптүк түрү أطفال болуп атат. Демек, жаш балдарга белек деп бул китепти мен атап койдум дейт. Анан бул китептин ошол ыр тизмегинде жазып, ага өзү кыскача шарх берген. Ал шархында айтат, китепти атагандыгы туурасында сөз кылат. Эмне себептен тухфатул атфал деп атадым дегенде, бул киши, имам, өзүн дагы ошол кичипейилдик кылып, өзүн дагы айтат: мен сыяктуу жаңыдан бул илимге кадам таштагандар же кайсы эле илимге кадам таштаган болсо, ал жаш бала сыяктуу болот дейт. Ошол себептен тухфатул атфал деп атап койдум. Ал عن شيخنا, китепти мен устазымдан атадым дейт. Устазымдан риваят кылып силерге жеткирип атам. Ал устазым ал Михи, Мих деген жерден болот дейт. Анан шархында айтып берет, ал устазымдын аты Нуруддин Али ибн Умар ал Михи, Нуруддин Али ибн Умар. Бул киши 1139-жылы төрөлүп, хижрат жылы менен 1229-жылы кайтыш болгон деген риваят бар экен. 90 жыл жашаган, ошол 90 жылдык өмүрүн бүтүндөй Куранга арнаган шайх болгон деп. عن شيخنا الميهي ذي الكمال. Мих деген дагы ошол бир жер, бир айыл, кыштактын аты. Ал дагы ошол азыркы күндө Танта шаарына, Гарбия облусуна байланыштуу Танта шаарынын жанындагы айылдардан болуп саналат. Бул жерде негизи Сулайман ибн Хусайн китепти жазып алган киши анын устазынан жазып атат. Устазы Нуруддин Али ибн Умардан жазып атат, китепти риваят кылып айтып атат. Бул экөөбүз тең Танта шаарында жашап, ошол жерде кайтыш болгон шайхтардан, аалымдардан болуп атат. Эмне себептен Танта? Танта деген Египет өлкөсүндө шаар бар. Ал шаар мурдатан эле кыраат менен, Куран менен белгилүү болгон шаар. Ошол себептен дагы Ал Азхар университети акыркы учурда ошол Танта шаарына өзүнүн кыраат жана Куран илимдери боюнча факультетин ошол тарапка ачкан. Анткени ал жер ошондой берекелүү, мурдатан ошол каарылар жер деген, кыраат чыгарган, кыраат менен алектенген, кызматын кылган, Курандын кызматын кылган шайхтар бүтүндөй ошол жерде чыгып, ошол жерде кызмат кылгандыктан, ошол жерге ошондой факультет ачылган. Кудай насип кылып, тавфик, Аллах Тааланын тавфигы менен ошол факультет, ошол куллияны бүтүрүп келдик, алхамдулилля. Демек, бул ошол устазымдан силерге жеткирип айтам. ذي الكمال, менин устазым бир камалият ээси болгон деп атат. Камалият дегенде, бул Аллах Таалага да таандык, инсанга да таандык сыпат. Камалият дегенде инсанга байланыштуу болгон ошол бир кулк мүнөз болобу, сыпат болобу, ошонун баардыгын өзүнө камтыган бир аалым болгон деп устазым айтып кетти. أرجو به, мукаддиманын акыркы катары, أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. Демек, мен дуа кылам дейт, үмүт кылам, дуа кылам Аллах Таалага кайрылып, бул بهذا الكتاب, яни менин кичинекей китепчем, бул талип илимдерге пайдалуу болсун деп. والأجر والقبول والثواب, жана Аллах Тааладан сурап кетем ажырын, кабыл болуусун, сабабын да сурап кетем дейт. Бул шайхтын дуасы, шайхтын берекеси ошол күндөн тартып китеп колдон колго өтүп, колдонулуп келатат. Мындан сырткарыдан тажвид китеп өтө көп, азыркы күндө өтө көп жазылган. Ал ыр түрүндө, кара сөз менен жазылган тажвидтер. Ошонун ичинен кандайдыр бир себептер менен ушул тажвид китеби көп колдонуп келатат. Бул дагы ошол устаздын, шайхтын берекеси, дубасынын берекеси менен. Албетте, бул дуба жалпылай баардыгыбызга кылынып атат. Аллах Таалам кабыл кылсын, баарыңыздарга пайдалуу кылсын. Мына ушинтип мукаддима аягына чыкты. Бул жерде вал ажра вал кабула ва саваба дегенде арт жактан киргиле, кире бергиле. Ажыр, кабул, савап деген сөздөр айтылды. Алымдар ажыр менен сабапты бир мааниде дешкендер да бар, кээ бирлер бөлөт. Ажыр дегени бул сенин кылган амалыңдын акысы, сабап дегени ошол амалыңа Аллах Тааланын артыкча кылып берген бир жакшылыгы, бул сабап болуп айтылат деп. Эми тажвидтин өзүндө сүкүндүү нун жана танвиндин өкүмдөрүнө өтөбүз. Эң биринчи сүкүндүү нун деген эмне, ошого токтолуп алабыз. Линнуни ин таскун ва литтанвини. Линнуни ин таскун ва литтанвини. Эгерде нун сүкүндүү болуп келсе дейт. Нун качан сүкүндүү болуп келсе? Демек, аракетсиз нун, кыргызчасы. Аракетсиз нун. Аракетсиз нун, сүкүндүү нун калиманын үч түрүндө тең келе берет. Феилде да келет, исимде да келет, харфта да келе берет. Калиманын ортосунда да келет, аягында да келе берет. Сүкүндүү нун. Эми танвинге келсек, танвин деген эмне? Танвин деген ан, ин, ун деп билебиз. Же эки фатха, эки касра, эки дамма деп билебиз. Танвин бул нунун сакинатун заидатун, ашыкча келген, калиманын акырындагы ашыкча келген нун. Талхаку фи ахирил исми факат. Исимдин акырында гана келет. Калиманын үч түрү болсо, феил, исм, харф болсо, ошонун исымында гана келет. Феил менен харфка тиешеси жок танвиндин. Анан калиманын акырында гана келет, ортосунда келбейт танвин. Линнуни ин таскуну литтанвини, сүкүндүү нун жана танвиндин арбау ахкамин, төрт өкүмү бар дейт. Төрт өкүмү бар. Изхар, идгам, иклаб, ихфа. Баардыгыбыз эле билебиз аны. Негизинен беш өкүмү бар. Негизинен сүкүндүү нун менен танвиндин беш өкүмү бар. Идгам экиге бөлүнөт. Бул жерде бул шайхтын айтканы боюнча төртөө деп атат, бирок ичинде экиге бөлүп анан өтүп кетет. Арбау ахкамин фахуз табйини. Сен ошондой эле аны кабыл алгын, үйрөнгүн, табийини мен аны сага баяндап, ачыктап берем дейт. Фал аввалул изхару qabla ahrufi. Биринчиси изхар. Изхар өзү аты айтып тургандай эле ачык окуу. Качан сүкүндүү нун жана танвин ошол тамгаларга жолуккан учурда ачык билдирип окуйбуз. Фал аввалул изхару qabla ahrufi лил халқи ситтин руттибат фал та'рифи. Бул жерде лил халқи ситтин деп окусак дагы жайыз, ситтун деп окусак дагы жайыз. Экөө тең болот. Ушундай кээ бир калималарды, аракеттерди айтып кетем, ошолорду эске алып, мен өзүмдүн жаттап, өзүмдүн бере турган, өзүм алган риваятта гана эме кылам, ошол риваяттарды айтып кетем. Ошону эске алып жазып коесуздар. Лил халқи ситтин руттибат фал та'рифи. Демек, халқи тамгалар, тамакка тиешелүү болгон 6 тамга бар дейт. Руттибат, алар тартиби менен алып келинди. Фал та'рифи, сен аларды ачык билип, үйрөнүп алууң үчүн дейт. Тартиби менен дегенде кийинки астыңкы төмөнкү ырда ошол тартиби менен алып келет. Хамзун фахаун сумма айнун хау мухмалатани сумма гайнун хау. 6 тамга. Хамза ха, айн ха, гайн ха тамгалары. Биз билебиз, бул 6 тамга хуруфул халқи, халқи тамгалар, тамакка тиешелүү тамга. Тамактан башка тамгалар чыкпайт. Ушул 6 гана тамга чыгат. Эң биринчи аксал халк, акса ал халк, халктын эң өйдөңкү тарабы, ал көкүрөк тарапка жакын тарабынан хамза менен ха чыгат. Хамза тамгасы менен ха чыгат. Сиз бир тамганы чыгаруу үчүн сөзсүз ал тамгага сүкүндү берип туруп, андан мурдакы тамга бир тамганы алып келип, харфты ага аракет берсеңиз, тамга так өзүнүн ордунан чыгат. Мисалы, хамза сүкүн кылдык. Алдына бир та бериңиз. Та десеңиз, ошол жерден махражы ошол жер болот. Та десек, та же бах, бих десек, ал ханын чыккан орду болот. Бул биринчи чыккан орду. Аксал халк, тамактын эң өйдөңкү тарабы дедик. Андан кийин васатул халк, тамактын ортосунан чыга турган тамгалар айн менен ха, айн, ха тамгалары. Экөөнүн махражы, чыккан орду бир. Сумма гайнун хау, андан кийин гайн, ха тамгалары чыгат. Бул тамактын эң акыркы адинал халк, тамактын эң төмөнкү тарабы, ал биздин эриндер тарапка жакын тарабынан гайн менен ха чыгат. Ушинтип алты тамга: хамза, ха, айн, ха, гайн, ха болду. Биринчи хамзанын өзүнүн мисалына токтоло турган болсок, ян, ау, на мисалы. Азыр биз тамакты үчкө бөлдүк. Тамактын үчкө бөлдүк. Хамза, ха, айн, ха, гайн, ха дедик. Хамза, ха акса, тамактын өйдөңкү тарабы болду. Анан айн менен ха васатул халк, тамактын ортосунан чыга турган болду. Гайн менен ха адна, төмөнкү тарабынан чыкты. Аднал халк. Булар бардыгы хуруфул халқи болду. Тамакка тиешелүү тамгалар болду. Мисалы хамза, ха бир калимада мисал келет дедик. Сүкүндүү нун менен хамза. Ян ауна десек. Ян ауна. Сүкүндүү нун хамза менен келди. Демек, биз бул жерде сүкүндүү нунду ачык изхар кылып окуйбуз. Ошондой эле мин хум десек. Мин хум ха менен дагы келди. Танвин менен алып келебиз. Жаннатин алфафа. Жаннатин алфафа. Же журуфин хар. Журуфин хар дегенибизде да танвин хага жолугуп атат. Буларда биздин максат сүкүндүү нунду ачык кылып окуу болду. Сүкүндүү нун качан ушул тамгаларга, хамза, хага жолукканда, анда ачык окуйбуз дегенде, изхар кылабыз дегенде дагы бир топ нерселерди эске алабыз. Бул жерде танвин же сүкүндүү нун, ал жерде биз келген сүкүндүү нунду же танвинди калкала кылбайбыз, кыймылдатпайбыз. Ян ауна дегенде, мисалы, ян ауна десек, ал ката болуп калат. Изхар ошол нерсени да өзүнө камтып атат. Экинчиден, ян ауна деп нунга басым берип гунна да кылбайбыз. Ян ауна же журуфин хар, жаннатин алфафа деп да баспайбыз. Ал жерде гунна да жок, калкала да жок. Анан үчүнчү бир ката, ян ауна кылып ортону бөлүп сакта да кылбайбыз. Ушул изхар дегенде ушул үч түрдү дагы, үч түрдүү катаны өзүнө камтып эске алабыз. Биринчиден, кыймылдатпайбыз. Ян ауна, мин хум дегенибизде мен хум, нун кыймылдабаш керек. Экинчиден, мин хум, гунна болбош керек. Үчүнчүдөн, мен хум кылып калиманы ортосунан бөлүп дагы окубайбыз. Ал да болбой калат. Ошол үч түрдүү булар ошол изхар өзүнө камтып атат буларды. Эми айн менен хага мисал. Айн, ха. Мисалы сиратал лазина ан амта десек. Ан'амта. Ан'амта алейхим дегенибизде. Ан'амта. Ан'амта. Көбүнесе биздин окуганыбызда ан'амта же ан'амта деп өтөбүз. Ошолор туура эмес. Ан, сиз сүкүндүү нунду ачык билдирдиңизби? Болду, андан кийин кийинки тамгага өтүп кете бериңиз. Ха. Янхитуна десек. Янхитуна. Бул да бир калиманын ичинде келип атат. Танвин менен келсе, мисалы гафурун халим. Гафурун халим десек. Танвин дамма, гафурун халим. Айн ха, гайн ха, гайнга бир калимада келет. Бир эле жерде келет ал. Гайн менен сүкүндүү нун бир эле калимада, бир эле жерде келет ал. Фасаюн гидуна калимасы. Фасаюн гидуна, фасаюн гидуна. Сүкүндүү нун гайнга жолугуп атат, изхар кылабыз. Анан хого мунханика десек, бир калимада келет. Мунханика, мунханикатин дегенибизде, мында да сүкүндүүнүн хага жолугуп атат. Булардын баардыгында жанакы айтканыбыздай гунна, сакта жана калкала эске алынып, аларды аткарбай, алардан сырткары окуганга аракет кылышыбыз керек. Бул жерде биз изхар кылууда, изхар тамгаларында азыркы сүкүндүү нун менен танвин аларга жолукканда изхар кылуунун өзүнүн бир дагы себептери бар. Сүкүндүү нундун чыккан орду бул тилдин учуна, тараф лисан, таңдай менен байланышкан жер. Ян, ан десек. Ал эми калган азыркы айтып аткан изхар тамгаларыбыз, булар баардыгы халкый тамгалар болуп атат. Экөөнүн ортосунда табаудул махраж, махраж бири биринен өтө алыс жайгашкан. Ошол себептен бизге изхар кылып окуу бул жерде бизге ылайыктуу, жеңил болуп атат. Экинчи өкүмгө өтөбүз. Ва идгамун би ситтатин атат. Экинчи өкүм бул идгам. Идгам дегенибизде кыргызча келген сүкүндүү нун жана танвинди андан кийинки идгам тамгаларына жолуккан учурда киргизип окуу. Киргизип окуу. Идгам ошондой. Би ситтатин атат. Ал алты харф менен келет дейт. Демек, изхар тамгалары алтоо, идгам тамгалары дагы алтоо. Фи ярмулуна, ярмулуна тамгаларында. Ярмалун эмес, ярмулуна. Рамала ярмулу. Насара янсуру бабынан келет. Рамала ярмулуна этиши. Индахум кад сабатат. Бул ошол ушул алты тамга бекемделип, ачыкталып, белгилүү болгону идгам тамгалар ушул алтоо. Я, ро, мим, лам, вау, нун. Лакиннаха, 10-катарда айтып атат, лакиннаха. Бирок дейт. Кисмани кисмун юдгама. Идгам эки бөлүктөн турат. Жана айтып өткөнүбүздөй эле, идгам би гунна болот, идгам би гойри гунна болот. Гуннасыз идгам, гунналуу идгам болуп бөлүнөт. Кисмун, биринчи бөлүкчөсү бул юдгама, идгам кылынат, фихи би гуннатин, гунна менен биргеликте. Гунна деген эмне? Гунна деген саутун лазизун яхруджу минал хайшум. Саутун лазизун мураккабун мин жисмин нуни вал мим. Яхруджу минал хайшум. Хайшумдан чыга турган бир үн. Ага тилдин эч кандай тиешеси жок гуннага. Ал хайшум тамгасы. Сыпат хайшумга эгедер бул. Фихи би гуннатин би янму улима. Демек, янму тамгалар ошол гунналуу идгамдын тамгалары болуп саналат дейт. Я, нун, мим, вау. Ямну деп жаттаганбыз, көбүнчө баардыгыбыз эле ямну деп жаттаганбыз, бирок китепте янму, нун биринчи айтылат. Улима ушулар белгилүү болгон дейт. Янму тамгалары. Янму тамгаларына мисал алып келебиз. Демек, биринчи эле я. Фаман я'мал десек. Фаман я'мал. Сүкүндүү нун яга жолугуп атат. Фаман я'мал. Ошол келген сүкүндүү нунду яга киргизип, бир гана яны шадда абалда окуйбуз. Бул жерде бир сыпат, ашыкча сыпат бар. Ал кандай сыпат эле? Гунна деген сыпат ашыкча. Гуннанын өлчөмү бар. Миқдарул гунна. Миқдар ал гунна бар. Гуннанын өлчөмү харакатан же харакатайн. Эки аракет. Харакатайни, эки аракет. Харака деген эмне десе, тажвид алымдар айтат, харака деген қабдул ят ау бастуху дейт. Колду бир жумуп, кайрадан ачуу, бул эки аракет. Қабдул ят харака, ау бастуху харакатайн. Ошону менен эки аракет болот. Аракетти ушинтип өлчөгөн. Ар кимиси ар кандай өлчөгөн. Демек, бир аракет кыймыл, эки кыймыл кошулганда ал харакатайн болот. Гунна эске түйүп коюңуз, кайсы жерде гунна бар десе, анда сөзсүз эки аракет өлчөмүндө кармайсыз. Бул жерде да ошондой. Фаман я'мал. Фаман я'мал. Сүкүндүү нун яга кирип атат. Ошону менен бирге ал жерде биз гуннаны сакташыбыз керек болуп атат. Фаман я'мал. Анан кийин янму, нунга мисал. Мин нур десек, мин нур, мин нур, уннаны сактайбыз. Бул сүкүндүү нун аракеттүү нунга жолугуп атат. Бул жерде мин тарафил мислейн, мислейн өкүмү дагы келип кетет. Мин нур сүкүндүү окшош тамга өзүгө окшош тамгага жолугуп атат. Ошондой эле сүкүндүү нун мимге жолугат. Мин ма десек, сүкүндүү нун мимге жолугуп атат. Мин ма. Бул учурда дагы сүкүндүү нунду мимге толук киргизебиз. Мутажанисайн болуп саналат. Жынысташ тамгалар бири бирине жолугуп атат. Мим, мимма, мимма. Онна эки аракет өлчөмүндө кармалат дедик. Вау мин вал десек, мин вал, мин вал, мин вал. Унна сөзсүз кармалуу бул жерде важип болуп атат. Төрт тамгага ошондой биз бирден мисал алып келдик. Ал танвин менен дагы келе берет мисалдар. Калиманын акырында бир танвин келип, анан кийинки калимада ушул тамгалар келип, ошолор менен жолукканда дагы айтыла берет. Мисалы, гишаватун ва лахум, гишаватун ва лахум эле, гишаватун ва лахум. Демек, булар идгам бигунна, гунналуу идгам тамгалары ушулар болду. Эми илла иза кана бикилматин фала. 11-катар. Илла иза кана бикилматин фала тудгим кадунья сумма синванин тала. Бирок дейт, качан ал мудгам вал мудгаму фи, идгам боло турган тамга, идгам болуп кире турган тамга, анан идгам кылына турган тамга экөөсү бикилматин бир калимада келип калса, килма калима деген мааниде, матында килматин деп берет. Бикалматин деген да жерлер бар. Бикилматин деп жаттайбыз. Касрил ка, кафты касра кылып, бикасрил каф. Бикилматин бир калимада келип калсачы, азыркы тамгалар менен, гунна тамгалар менен бир калиманын ичинде келип калсачы, кандай мисалы десе, ка дунья, дунья калимасы дейт. Дунья сүкүндүү нун я менен келип атат, бирок бир калиманын ичинде келип калды. Демек, сүкүндүү нун менен я, сүкүндүү нун менен вау же сүкүндүү нун менен нунга мимге жолукканда шарт болуп атат, эки калимада келиш керек. Бир калимада келсе, ал истисна болуп атат, андан чыгарылып атат. Дунья жана синван. Бул жерде ушул экөөсүн гана айтып кетти. Анан дагы буга дагы эки калима кошулат. Қинван, анан буньян. Буньян. Төрт калима өзү негизи. Төрт калима. Дунья, синван, қинван, буньян. Буларды биз изхар кылып гана окуйбуз. Бул жерде эч кандай бири-бирине идгам кылынбайт. Мисалы, синван дегенибизде сүкүндүү нун вауга жолугуп атат. Қинван дегенибизде дагы, буньян дегенибизде да сүкүндүү нун яга жолугуп атат. Үстүндөгү эрежеге баш ийбейт бул калималар. Үстүндөгү эреже башка, бул башка болуп атат. Төрт калима. Муну карылар не деп атап койду? Изхар ал-мутлак. Изхарул мутлак деп атады. Жанакы биринчи өткөн темабызда изхар ал изхар халқи эле. Изхар халқи. Тамакка тиешелүү тамгалар болгондуктан аны изхар халқи дегенбиз. Бул изхар мутлак. Изхарул мутлак дегени кандай десе, изхарул мутлак бул бизге риваятан ушинтип жеткен. Төрт калимада ачык сүкүндүү нунду ачык билдирип окуу бизге ушундай риваяттан жеткендиктен изхарул мутлак деп аталат. Өзү негизи ушул төрт гана калима келет. Төрт эле калима келет сүкүндүү нун идгам тамгаларына жолуккан бир калимада келгендери. Андан сырткары кээ бирлер бул жерге унван деген калиманы да кошуп коет. Бул дагы изхар болуп окулат деп унван. Бирок унван калимасы Куранда келбейт. Тиешесиз калима. Илла иза кана бикилматин фала тудгим. Бизге нахи болуп атат. Демек, идгам кылбагын. Дунья, синван калималарынын окулушунда дейт. Ва сани идгамун бигайри гунна. Экинчи өкүм идгам бигайри гунна, гуннасыз идгам. Алар филлами ва ра. Лам жана ро тамгаларында. Сүкүндүү нун жана танвин лам жана ро тамгаларына жолуккан учурда Аны биз эч кандай гуннасыз кылып окуйбуз. Мисалы, филлами варра мин раббихим десек, мин раббихим, сүкүндүү нун рого жолугуп атат. Бул жерде биз сүкүндүү нун рого жолуккандыктан идгам кылабыз. Мир раббихим, мир раббихим. Ошондой эле сүкүндүү нун лямга жолукса, милладунху дегенде, милладунху, милладунху. Биз өзүбүздүн өкүмгө баш ийип, сүкүндүү нунду лямга, рого идгам кылдык. Бирок эч кандай гунна кылбайбыз. Мир раббихим, мир раббихим, милладунху деп отуруп. Анткени бул биздин кыраатта, биздин риваятта бул жерде эч кандай гунна өкүмү талап кылынбайт. Бирок башка кырааттарда бар. Башка кыраатта бул жерде кадимкидей милладунху, мир раббихим деп гунна кылынат. Эмне себептен бул жерде гунна кылынат дегенде, биз айтканбыз, бул жерде өзү негизи гунналуу идгамда деле сүкүндүү нундун же сүкүндүү мим менен нундун өзүнүн табиятында гунна бар. Аны биз гуннасыз айта албайбыз. Мә десек деле, ми десек деле, ан, ин, им, ам деп айта турган болсок, бардыгында гунна сакталат ал жерде. Кандайдыр бир ал мурунга байланыштуу тамга болгондуктан ал жерде сөзсүз гунна бар. Ошол гуннаны сактап биз яга идгам кылдык, киргиздик. Бирок нунду эске алып бул жерде биз гуннаны сактап атабыз. Фаман я'мал дегенибизде сүкүндүү нун бар экендигин билдирип, ал жерде биз гунна кылып атабыз. Же миуал дегенибизде. Бирок ро менен лямга жолукканда ал толук кирип кетти. Демек, муну биз ро менен лямга жолуккандан биз идгам камил дейбиз. Толук идгам. Ал жерде эч кандай гунна жок. Кийинки тамгага толугу менен алмашып кетти. Янму тамгаларында келген сүкүндүү нундун өкүмү, сыпаты сакталгандыктан булар идгам накыс болуп калды. Кемчиликтүү идгам болуп калды буларда. Кемчиликтүү идгам сакталып калды. Эми бул жерде эмне себептен биз сүкүндүү нунду яга киргизип идгам менен окуйбуз? Анын да себеби бар. Фаман я'мал. Биринчи сүкүндүү нундун өзүн айтып туруп, анан яны айтыңыз. Фаман я'мал. Тилге кандай оор келет? Же мин вал деп айтыңыз. Мин вал. Же болбосо мин ма сүкүндүү нунду билдирип айтсаңыз, бир аз кульфат, кыйынчылык пайда болот. Куран окууда андай кыйынчылыктар болбош керек. Куран окууда эч кандай кыйынчылык болбош керек. Анткени Куранды Аллах Таала Курандын өзүндө айтып атат. Ва лакад яссарнал Курана лиззикри. Куранды биз зикир кылууңар үчүн жеңил кылып түшүрдүк. Ал жеңилдиги арабка, ажамга карабайт. Аллах Таала бүтүндөй пайгамбарыбыздын үммөтүнө Куранды жеңил кылды, зикир кылууңар үчүн. Зикирдин чеги жок. Зикирди Аллах Таала Куранда не дейт? Я аюхаллазина аману зкуруллаха зикран касира. Зикирди күнү түнү, кайсы убакта болсо зикирден тилиңерди үзбөгүлө дейт. Куран бул зикирдин эң абзели деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадистеринде келет. Афдалул азкар тилаватул Куран. Демек, бул тилибизге ошондой жеңил болуш керек. Тилибизге жеңил болуш. Фаман я'мал деп нунду билдирге караганда, карап айтканга караганда фаман я'мал деп айтканыбыз бизге жеңил келет. Мин вал, мин вал дегенге караганда мин ма дегенде мимма, мунун эле мин раббихим, мин раббихим. Көп окусаңыз сизге ал кыйынчылык туудурат. Мир раббихим ал жеңил. Мин ладунху ал да биздин тилибизге жеңил болуп келет. Ошол себептен мунун бардыгы ошол хикматы биздин тилибизге жеңил болуусу үчүн. Ва сани идгамун бигайри гунна. Экинчи өкүм бул идгам, гуннасыз идгам дедик. Фил лами ва ро, лам жана ро тамгаларында. Сумма карриронна. Бул жерде карриронна деген калима келди. Фейл амр, нуну тавкиди сакила менен келип атат. Сөзсүз такрир деген сыпатты сактагын деп атат. Такрир мастары. Каррироннахтын мастары такрир. Такрир деген сыпат бар. Негизи ар бир харфтын өзүнүн сыпаттары бар. Сифатул хуруф. Бир харфта 5тен, 4төн, 7ге чейин сыпаттар болот. Ро да ошондой сыпаттарга ээ. Ронун бир сыпаты такрир деген сыпаты бар родо. Такрир. Такрир сыпаты иртиад. Иртиад тараф лисан, тилдин учунун кыймылдоосу. Инда нутқи бихи, рону айткан учурубузда тилдин учунун кайталануусу дейт. Ансыз биз рону айта албайбыз. Ро тамгасы бул ошол сыпатты сактамайынча айтылынбайт. Ар ро десек же жөн эле ро десек же сүкүндүү кылып туруп айтсак деле, фаржии, фар, фар, фаржии, вар руху, кайсы гана ронун кандай түрүн айтпаңыз, кандай аракет менен келбесин, ал жерде тил таңдайдан артка карай кайталанат. Аны иртиаду тарафи лисан дейт, тилдин титирөөсү ро тамгасын айткан учурда. Сумма, андан кийин, карриронна, ошол такрир сыпатын сактап айткын ро тамгасын дейт. Бирок такрир сыпатынын өзүнүн өлчөмү бар, чеги бар. Такрир сыпаты андан ашып кетсе, арра, ар, шарри, шарри, ар рахман, бул туура эмес. Тилди өтө таңдайга катуу эме кылып туруп, анан кийин катуу кайталап жибериш, ал туура эмес. Ошон үчүн кээ бир аалымдар такрир сыпатын, рону айтып атканда такрир сыпатыны бекитип, такрир сыпатын жашырып, анан кийин рону айткын дейт. Ар рахман, ар рахман десек, ар ра, ар рахман деп айтуу туура эмес болуп калат дейт. Бул такрир болуп калат дейт. Түшүнүктүү элеби? Үчүнчү өкүм, сүкүндүүнүн жана танвиндин үчүнчү өкүмү бул ал-иқлаб. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. إقلاب، إقلاب алмаштыруу. Алмаштыруу деген кандай десе, сүкүндүү нун менен танвин ба харфына жолуккан учурда миман, мимге алмаштырабыз. Бигуннатин, гунна сыпатын сактоо менен бирге, маал ихфа, жана жашыруу менен бирге дейт. Ихфа жашыруу. Негизи иклаб бул үчүнчү сыпат болуп атат. Муну кээ бир аалымдар ихфага кошот дагы, идгам, изхар, идгам, анан ихфа деп үчөө эле кылып коет. Эмнеге дегенде, бул жерде бизде сүкүндүү нун бага жолугуп атат. Өзү иклаб тамгасы бирөө эле, харфул ба. Ал мисалы мим баъди десек, жеңил мисал. Мим баъди. Сүкүндүү нун бага жолугуп атат. Биздин бул жерде эң биринчи кыла турган жумушубуз эмне? Сүкүндүү нунду мимге иклаб кылуу, алмаштыруу. Сүкүндүү нунду мимге алмаштырабыз. Биринчи иш. Экинчиси, бул жерде биз эмнени сактайбыз? Гуннаны сактайбыз. Андан кийинки ишибиз эмне кылабыз? Ихфа, бага жашырабыз. Анткени сүкүндүү мим менен ба, яни мим менен банын чыккан орду бири-бирине жакын, окшош болгондуктан биз ошол себептен анан бага мимди жашырып атабыз. Мим баъди. Сүкүндүү нунду мимге алмаштырып албасак болбойт ал жерде. Анткени бага келип атабыз да. Мин баъди дей албайбыз. Мим, биринчи сүкүндүү нунду мимге толук алмаштырдык. Ал иклаб. Андан кийин ал жерде биз гунна сактадык, эки аракет, мим эки аракет өлчөмүндө. Анан кийин бага, баанын махражына мимди жашырып окуйбуз. Демек, үч амал менен бул өкүм ишке ашат. Мим баъди, мим баъди. Бул иклаб деп аталат бул өкүм. Амбихум, амбурика, самиун басир дегенибизде. Бирок бул учурда дагы биз этият боло турган нерсе бар дейт. Каззу шафатайн деген бар. Мим дагы, ба дагы эринге тиешелүү болгондуктан бул жерде биз эринди өтө бекем, катуу жумуп албайбыз дейт. Мим баъди деп. Жумшак гана өзүнүн гана чегинде мим, мим баъди, мим баъди. Гунна сөзсүз сакталуу бул жерде важип амалдардан болуп саналат. Валлаху таала аалам. Бүгүнкү сабагыбыз ушул жерден токтойт буюрса. Өмүрүңүздөрдү берекелүү кылсын, Аллах таалам пайдалуу илим берсин. Жараткан Аллах таалам бүгүнкү сабагыбыздын урматына ушул Туркия жана Сирия шаарындагы өлкөлөрүндө болуп аткан кырсыктарда Аллах таалам мусулман бир туугандарыбызга жеңил кылсын. Аллах таалам сабыр берсин. Аллахым өзү жар болсун. Ва салли ва саллим аля хайри хилқихи Мухаммади ва аля алихи ажмаин би рахматика.